Ар бир элдин музыкасын элдин жан дүйнөсү десе болот десек тең. Ар бир элдин элдик музыкасы бул ар элдин үндөн турган визиттик картасы. Мен деле мисалы үчүн бала кезимде мен эч ким комуз ойноп же темир комуз ойноп кыйналган жок. Бул менчи Кудай сен жан дүйнөңө бир ушул музыкалык шырт талант салып койсо, өзүң деле ушул ошол аласың. Берилген айтуучулуктерди айтып берет да. Манас бул кыргыздын этнографиясы. Бул тарых, кыргыздын философиясы. Бүгүн туман өлгөнүп ай алдында булуттун салкынынан бүткөсүп кандай турган бара жер ай көлман ошо кыйналып жеткенде, коонуп кеткенде, акыр бирөө менен бөлүшүшүм керек да аны. Кимге айтам да аны? Үлгөрөм да ушул комуз магамдын болсу менин эмгектешим. Менин сырдашым да ушул болуп калды. Жолдошум да комузум болуп калды. Ойбул, ойбул, ойбул бул келде басында түрленип эй. Кейиттин гана жыпар гүлдени бол. Үй дүйнөсү сөздүн күчү токтогон жерде музыка баштар. Сөз адамдын акыл оюн билдирүүгө мынча жерге баргандан кийин андан сөздүн күчү жетпей калган жерде адам сезим билдириш үчүн музыка пайда. Бар деп ойлойм да. Бир комузду чоң атам сомдоп үйгө койгон экен. Ошол комузду таап алдым мен. Бул комузду мен комуз жасап алайын деп анан ошону таба баштадым. Сыр бар. Экинчиден албетте тартып аткан адам ичинде бир нерсени сезип турбаса бияка чыкканда жандары. Беш кабат үйдүн төртүнчү кабатында үйдө компьютер бар, музыканттардын баары келип бияктан билим алышат. Бул өзү табигый көрүнүш. Биз көчмөнчүлүктөн кеткенибизге мына ушу 70-80 жыл болуп калат. Ağır görünmey.
таңчалык сезим болот деген нерсе ошонун баарын чагылдырат. Муну эле чыкканда так максаты жок, бирок жалпы максаты бул адамдын жан дүйнөсүн тааныш. Адамды жакшылыкка үндөө, чындыкка үндөө, адамды Кудайга жакындатуу.